Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, саламатсыздарбы? Бул видеону максималдуу түрдө метро Южныяга жакын жерде жашаган бир туугандардын контакттарына, группаларына жөнөтүп коюңуздар. Бекзат тууганыбыз метро Южныяга ушундай чакан бут кийим саткан бутик ачыптыр. Толугураак маалыматты жолду көргөзүп коюп берейин. Туугандар, метро Южныянын биринчи выходунан чыгып эле оңго ушундай кайрылганда, против мына «Кыргызстан» деген продуктовый дүкөн бар экен. «Халял ру» деп дагы көрүнөт, кафе «Горный чай» деп дагы көрүнөт, аптека эмне деп турат, «Горздрав» деп турат. Ошол жерден киребиз. Мынакей, дүкөндүн ээси Бекзат тууганыбыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Аллага шүгүр. Куш келипсиздер. Альхамдулилла, баары жакшы болуп атат, акырын болуп. Канчанчы жылкысың, Бекзат? 96 болобуз, 96-жылкыбыз. Молодец. Чакан бизнес баштаганына бир айдын жүзү болуптур. Негизи 15 күн алдын мага байланышка чыкканда, дүкөнүңө дагы бир нерселерди толтур, анан кийин тарталык дедим эле, дагы колдон келишинче толтуруптур. Андыктан ар дайым поддержкада бололук, туугандар, бири бирибизге поддержка берип келип, ушул жерден бут кийимдер алып кетсеңиздер, доставка кылып алдырган болсоңуздар, дагы да болсо көбөйтүп, ассортименттерди ушул жерге тизип, сиздерге сатууга, кызмат кылууга даяр. Гүлжой өтүктөрдү сат деп атам, буюрсачы. Жакшы кеңеш берип атам, өзүм келип тартып берейин деп. Ооба, сөзсүз, ооба, сөзсүз. Аларды алып келгенде эле чакырабыз. Көбү сурады. Буюрса, алып келебиз. Аз күндөрдө алып келсек, чакырабыз сөзсүз аларды дагычы, ошондо көрсөтөбүз. Ооба, азыр негизи бул жерде бут кийимдери каяктын бут кийимдери? Бул жерде азыр фабричный Китай, Чехословакия, мынабу эме Вьетнамдыкы. Ушу болушунча оригиналга жакын, люкс качестводогу бут кийимдерди алып келип атабыз. Баалары канчадан канчага чейин? Баалары ушу өзүнүкүлөргө ыңгайлуу эле, 2000ден 4000ге чейин. Любой бут кийимди чертип чертип тандап алып кетсе болот. Жеткирүү кызматы барбы? Ооба, сөзсүз. Канча бут кийим алса, жеткирип бересиңер? Бир бут кийимди деле алып барып бере беребиз. Просто мисалы, канчанчы размер, 41 кийсе, 41, 42 алып барабыз, балким мало мерка, большая мерка болуп калат депчи. Ошончо алып барып берип, кимиси ыңгайлуу болсо, ошонусун таштап, эме кылып келе беребиз. Кызматтар. Ооба, аялдардын дагы бут кийимдери бар, башынан көргөзөлүк анда. Булар кандай? Аялдардын бут кийимдери болгондо, мыналар көрсөтө турган болсок, бул фабричный Китай, кышка ыңгайлаштырылган, евро зимага болчу. Ушуларды биз азыр 3200дөн сатып атабыз. Азыр ушул чакта, азыр сезон башталды да, өзүбүздүн ушул Москвадагы мекендештерге ушуларды 1000 сомго чейин өтүп беребизчи. Келсеңиздер, сөзсүз скидка кылып беребиз. Айрыкча сиздерден келсе, 1000 сом скидкасы менен. Тапан. Мындайча айтканда, 2000ге алып кетет да ошонучу азырчы. Тапаны бийик экен. Ооба, тапаны бийик. Эми башталат кыш, туугандар, кар жаап, эзилип, суулар, жолдор чылап боло элек али, ошолорго жакшы экен. Ооба. Негизи баасы канча ушуну? 3200. Азыр сатылыш баасы 3200. Түшүрүп бересиң? Түшүрүп беребиз, ооба, 1000 сом өтүп беребиз ушу келсе. Бул бут кийимдерчи? Бул бут кийимдер мужской бут кийим. Бул жанагы кичине стильный балдар үчүн. Бар жокко кете берет, эми трико менен деле, джинс менен деле дегендей, полуклассика. Бул дагы мына таманы бийик. Мына Москвада сыз эме болгон үчүн болушунча таманы бийиктерди алып келип атабыз. И ошол эле убакта бул удобный, ыңгайлуу. Таманы бийиктер мындай эме болбойт го, булар болушунча эме да. Мыналарын чыгарып туруп эме кылсаң, кийгенге удобный. Ичи мех. Баардык размерлери? Баардык размерлер бар. Түгөп калбайбы? Жок, түгөп калбайт, жетишет, баарына жетет. Тыйынын айттыкпы? Булар 3500дөн сатылып атат. Булар дагы 1000 сом өтүп беребиз, 1000 сомдон 1500ге чейин өтүп беребиз. Могул жерде аялдар көп кийген ушундай сапожкалар бар экен. Кунжу бир аз мындай бийигирээк. Могул жерлери караңыздар, шыйракты полный тосот, аябай ыңгайлуу. Алып келген эле сразу талап кетип атыптыр да. Биздикилер көппү клиенттер же башка улуттар көп экен биякта? Жок, буларды азыр в основном орустар дагы алып атат. Биздикилер менен ошо орустар бирдей эле алып атат. Бирок бул биз азыр буга чейин реклама бербедик да, ошол азыр эми мындан кийин өзүбүздүкүлөргө көбүрөөк ушуларды эме кылсак, жеткизсек дейм да менчи. Булар аябай ыңгайлуу, кышкыга азыр өтө эле эме да. Тыйыны канча? Булар 3000ден сатылып атат. 3000. Размерлери барбы? Размерлери бар баардыгы. Мына ушул бут кийимдер, туугандар, могул жерде женский болуп калдыбы? Жок, мужской бул. Мужской, спортивный. Тыйыны канча? 3900. 3900. Булар дагы толук 1000 сом, 1500га чейин өтүп беребиз. Актары бар экен, күрөңдөрү бар экен. Бул эми сапожка экен, мындай ичинде жүнү бар, аябай жакшы, тапан бийик. Анан бул жерде Мына берцаларга келели. Берцалар каяктан келди? Булар фабричный Китай, а мынабу Словакия. Бул тыйыны канча мунун, караны? 3700. Булчу? 4900. Бул бирок качество сы башкача. Ооба, көрүнүшү дагы башкача мунун. Дерзкий экен. Охота га кийген болсо, аябай жакшы. Жамгыр өтпөйбү экен? Жок, өтпөйт, суу өткөзбөйт, жок. Калың экен, аябай жакшы. Бул негизи кышта жылуу кармайт, жазда салкын кармайт го негизи берцалар. Аябай жакшы. Дагы эмнелер көргөзсөк? Мобулар бар экен, а? Бул дагы аялдар үчүн, ооба, аябай ыңгайлуу, кышкыга ыңгайлаштырылган еврозима. Дүкөндүн иштөө убактылары кандай? Иштөө убактысы эртең мененки 10дон кечки 8ге чейин. Бул берцаларчы? Бул берцалар да 3700дөн. Ушул азыр туугандарга сезондо 1000 сомдон өтүп беребиз. Двор до иштеген, курьер болуп иштеген менен ага энелерим. Стройка дагыларга жаман айтат, кийип чечкени дагы удобный. Подарка га деле берсеңиздер, аябай жакшы кетет. А мына дагы эже карындаштар. Эже карындаштар. Тигилиштери деле жакшы экен. Бул тыйыны канча? Булар 2800дөн сатылып атат. Булар дагы 1000 сомдон өтүп беребиз. Ошо 2000ге жетпеген акчага алып кетсе болот. Жакшы. Бул жакта дагы ушундай бар экен, берцалар дагы. Бул жакта ич кийимдер, шапкалар, мына носки лер бар экен. Ич кийимдердин баалары канча? Мыналар ичинде эки парадан, булар 350дөн болуп атат, анан бир параны 150дөн алып кетишип атат. Носки лерчи? Носки лер ошо зимний лер 150дөн. 150. Жакшы. Майкалар бар экен, баалары канча? Майкалар 300дөн. Шапкалардын бааларычы? Шапкалар дагы 300дөн 500гө чейин, ошолор 300 мындай болуп, калыңдыгыга карап цена сын көтөрүлүп калат кичине. Стильный шапкалар. Ооба, стильный. Жакшы, Бекзат, ишиңе ийгилик. Рахмат, айтканыңыздар келсин. Мен силерге айткан жагы мына бул жагы. Буюрса, бул жагы бош турат экен. Мен айттым, ошол грузовик тер алып келген болсом, кудай кааласа, бул жерге сумкаларды алып кел деп атам, чатырларды алып кел деп атам. Жакшы жумуш, кудай кааласа. Кичине вложение керек болот. Ооба, буюрса, толтурабыз акырын акырын менен. Эми бат эле толтурганга аракет кылабыз, бирок колдон келишинче. Аракет кылып. Ооба. Бул метродо чайканалар бар экен, кыргыздар чайканалары. Келгенче чай ичип дегенде, бут кийим алып. Кыргыздардын чайканасы биякта Файза бар. Бул Файза биздики, билбейм, бирок эми чай ичсе болот, чайкана, адал чайкана. Ошонун жанында Кыргызстан продуктасы бар, мына жолдун аркы бетинде. Ошол точно кыргыздардыкы, өзүбүздүкү. Кыргызстан продукталары, баардык продукталарды алып кетсе болот ошол жерденчи. Анан андан сырткары жаныбызда халал магазиндер көп да биздечи, ошол. Анан мына Южный дын ичинде кыргыздардан биз эле азыр ошого. Анан арендага келип, ушул жерге дагы бир иш баштайбыз деп жүргөндөр боло турган болсо, бул жерде азыр эме кыргыздардан аз да, келип ачып жайгашса боло турган жерлер. Авиакассаң барбы сен? Авиакасса дагы бар, ооба. Канча, кандай болуп атат азыр баалары Кыргызстанга, Кыргызстандан бери? Срочный сурагандар 20 000 болуп атат азырчы. Ушу бүгүн эртең учуп кетем деген. Оштон туда обратно дагы экөө бирдей эле, бирдей эле. Заранее ларчы? Заранее ушу 15 күндөн алса, 5000ге арзан болот ошолорчу, 15 000 тегерегинде алып калат. Авиакасса боюнча көптөн бери эле иштейсиңби же кандай, эми жаңы эле баштадыңбы? Авиакассага ушул жайдан бери иштеп калдым, августтан бери. Августтан бери көп адамды учуруп атабыз, кудайга шүгүр, жалоба жок эч ким эсе. Эми бизге эме келет, жанагы отзыв дарчы. Просто андай отзыв дарды элге чыгарып мактана бербеген үчүн эмебиз мындай эме чыгара бербейбиз да. Болбосо ошолорду топтоп топтоп чыгарып, эме кылганы дагы эме кылсак болот, мындай көрсөтсөк болот элгечи. Авиакасса боюнча, авиабилеттер боюнча көп алдангандар болот. Мына авиакасса номерлерин мына бул жерге коюп койдук, обувь боюнча да номер коюп койдук, адрестерди көргөзүп койдук. Туугандар, ар дайым биримдикте, ынтымакта жүрө берелик, поддержка болсун, жакшы жазып, группадан группага таратып коюңуздар. Бекзатка дагы бир поддержка чыгайлык, келип бут кийим алып, ошол жерден дос туугандарга сунуштап демекчи. Ишиңе ийгилик, мен сүйүндүм чындыгындачы. Жакшы эле бала экенсиң. Рахмат. Колдон келишинче аракетин кылып атсың. Ар дайым биз поддержка дабыз, буюрса. Болду. Келип тартып беришке аракет кылабыз. Көрүшкөнчө анда. Болду, саламу алейкум, келип туруңуздар. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.